Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн эже карындаштар, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге аябай жакшы кийимдерди тартып көргөзөмүн. Мындайча айтканда, 800 рубльдик кийим дүкөн. Метро Добрынскийдабыз. Айнур эжебиздин дүкөнү. Мындан 3-4 ай алдын тарткан элек, дагы жаңы кийимдер келиптир, жазгы арзандатуу башталды дегендей. Добрынский бир эле выход, мындайынан тура эле өткөндө, оң менен мындай кайрылып келгенде, метродон где-то 1,5 мүнөт, 2 мүнөттүк жол экен. Ориентир могу гүл сатат, могул жерде табак бар, парикмахерский деп жазылып турат. Бул жер иштөө убактылары 9дан 9га чейин, туугандар. Бул жер мындайча айтканда, чакан кыргыз рыногу бар деп айтсам дагы болот да. Авиабилет саткан жерлерибиз бар, чач тарач бар, кыргыз дүкөндөр бар, толгон токой нерселер бар, туугандар. Хижама келип алсаңыздар болот. Кыскасы, жүрүңүздөр, толугураак көргөзөйүн. Комментарий жазыңыздар, лайктан басып коюңуздар, өнүгүп өсө берсин, туугандар. Мен кечээ күнкү видеодо дагы айттым, мындан ошол 5-6 жыл мурда ушундай бизнес кылган туугандарыбыз аябай аз эле. Мына, кудай жалгап, кудай кааласа, күндөн күнгө ачылыштар көбөйдү, күндөн күнгө бизнес кылган биздин эже карындаш, бир туугандарыбыз аябай көбөйдү. Мына, солго кайрылабыз, чыгып эле, чыгып, оң менен барсак, Нукура деген дүкөн бар, авиабилет саткан жерлер бар, туугандар, салондор бар. Кыскасы, толгон токой нерселерди ушул жерден тапсаңыздар болот. Муслим маркет дейт, Шифа деген маркет дейт. Кыскасы, көп нерселер бар. Товар соода кызгана келиппиз. Айнур эже, Айнур эже, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы, эже? Жакшы, кудайга шүгүр. Мен элдерге мактанып койдум, эжемдин дүкөнү примерно бир 800 рубльдик дүкөн депчи. Ошолордон баштайлык биринчи, эже. Ооба, мына Москвага резкий эле суук түшүп кетти, ошого мындай штамфель кийимдерди 800гө распродажа кылып койдук. Мыналар дагы уже жука, уже булар дагы распродажа болуп калды, келип көрүп кетсеңер болот. Спортивкалар бишкектики, футболкалар. Уже биздин Москвага уже суук түшөт окшойт, Ооба. Калыңыраак кийимдерди алып чыгабыз деп, буларды уже распродажа кылып койдук. Ички кийимдерди алып келдик, мурунку тарттырганда жок эле ички кийимдер бар. Эже, спортивкалардын баалары канчадан? Мыналар бар азыр сезонго, ушулар 2,5 миңден. Анан мобулор бар, плашовка, 2000ден, размерлери бар. Адидасы бар, Найк, ушу баардык эмелер бар. Келиңиздер, туугандар. Бул эжем өзүнүн досу менен партнер болуп, ушундай чакан иш башташкан. Поддержка болсун. Мурдакы видеодо дагы айтканбыз, могу көйнөктөрдүн баалары элдерге кызык болуп атат, эже. Ушундан башка дагы барбы, жокпу? Бар. Ушунун баардыгы турганы 800 рубльдан. Мына, могу жаш кыздар көп кийди окшойт могу окшогондо. Өтөдөгүлөр эми жаш өткөн, бир 40тын нарагыдагы эжелерге, эже, кандай Ооба. кылат? Ошондой, бул жактагы чоң аялдарга, бул жактагы келиндерге. Тойго кийип барсаңыздар болот. Суук түштү уже, бирок тойлорго болот. Үйгө дагы жеңил кийип алсаңар болот. Анан үстүдө моундай футболкалар бар. Эжем өзүң сүйлөп кой деди эле, эже, коюң, экөөбүз сүйлөлүк деп. Анан моундай футболкаларыбыз дагы бар. Патриот болуп жүрөм деген жигиттер болсо, мына, размерлери барбы, жокпу, эже, ошолордун? Бар, размерлери бар. Акчасы канчадан? Акчасы 700дөн. 700дөн. Жакасы бары, жакасы жогу дагы бар. Ич кийимдер көргөндөй эле, майкалар бар, носкилер бар. Толстовкалар бар мындай. Азыркы уже сезонго алып чыктык, качестволору жакшы аябай. Мынандайлар бар. Калың уже мыналар. Водолазкаларбы? Немелер, футболкалар, калың жең узундар дагы келди. Эже, шымдардын баалары канчадан? Шымдар 1200дөн, джинсылар бар 1500дөн. Азыр мына жукалар бар, уже 1200дөн болуп калды булар. 1200дөн. Могулорчу? Булар 1500дөн, 1500дөн. Ушунун уже сезону келип баштады да, ооба. Материалы деле жакшы. Материал жакшы. Джинсылар бар экен, могу эми 40тан өткөн агалар кие турган джинсыларбы, эже, мындай айтканда, чоң? Молодежный да бар, Молодежный барбы? Молодежныйлар бар, немелери бар. Молодежныйлар деле бар. Размерлери барбы, эже? Бар, размерлери бар. Размерлери бар. Канча ушунун тыйыны? 1500дөн. 1500дөн канчага чейин шымдарыңыз? 2000ге чейин. 2000ге чейин, а? Классический кийинем дегендерге дагы шымдар бар экен. Мына жилеттер. Эже, могу жилеттериңиз кандай кетти кечегинде? Жакшы кетти, бул өзүмкү калды. Өзүңүздүкүбү бул? Өзүмкү калды. Көп эле го мындан, а? Өзү сатылып кетти. Женскийлер бар, мужскойлор бар. Сыртта мына женскийлер бар эми дагы, кудай кааласа. Акчасы канча, эже, акчасы? 1000 сомдон. 1000 сом. Неме, эми дагы келет, кудай буюрса, жаңы узундары келет. Мына суукка заказ берип койгонбуз, кудай кааласа. Мындай уже мына тройкалар келди, спортивкалар. Мына бишкектики, жакшы тигилген, турецкий материалы, бирок пошив Бишкек, жакшы тигилген костюмдар бар мыналар. Канчадан булар, эже? Булар 1500-дөн. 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 Мыналар 2000-ден спортивкалар. Мыналар дагы материалы эме, корейскийге окшош, жакшы, жакшы неме, Бишкек тигилген. Мыналардын баардыгы ошондой. Рубашкалар бар азыркы сезонго. Мына азыр футболка менен эле кийип кеткенге расцветкалары бар. Могул рубашкаңыз канча? Мына рубашка, булар 1000-ден. Кызылы бар, мындай узуну, мындай короткий бар. Мына. Азыркы сезонго жакшы, бирок калың. Ооба, келип, эже карындаштар, ушул жерден кийиниңиздер. Ооба. Поддержка болсун. Бар. Булар эми, бул жазгы беле же күзгү, бул кандай? Булар азыр күзгү, булар күзгү, булар 1000-ден. Жука шымдар бар мындай, азыр уже 700-дөн, 800-дөн болуп калды. Сезон өткөнгө арзандатып койдук. Мыналар калың, азыркыга кийсе болот. Боюнда барларга бар, боюнда барлар келип кийип көрсө болот. Акчасы канча? Жумшагы 1500. 1500. Жумшак. Эже, сизде доставка жок, а? Доставка бар. Доставка бар, а? Доставка боюнча айтың анда. Доставка бар. Заказ берсеңер, размерлерин алып барып беребиз. Метрого чейин келип алып кетсеңер болот, ошо метрого чейин алып барып беребиз. Бул жакты көргөздүк баардыгын эле же барбы? Бул жак бар, баардыгы. Булар неме, женскийде деле классическийлер бар. Келсеңер, мындай классическийлер бар размерлери менен, спортивныйлер бар размерлери менен. Азыркы сезондорго баардыгы, келип көрсөңөр болот. Сырттагы жилеттер көбү кызык болуп атты окшойт, көргөзөлүк. Мына сыртта мына мындай жаш жигиттерге жилеттер бар экен. Мына бизге окшогон балдарга. Мыналар азыр Үйлөнгөндөргө. Жакшы мыналар. Бул акчасы канча? Экөө эле калды, 1000 сомдон. Ушул экөө эле калды, көп алып келгенбиз. Азыр булар жылуу бери, пахта менен тигилген, жакшы. Мындай пахта менен тигилген, шырылган, жакшы булар дагы. Анан мындай плащевкалар бар размерлери менен, мындай калыңдар уже келе баштады. Бул тыйыны канча, эже, мунун? Булар 1500-дөн. 1500-дөнбү? 1500-дөн. Мына калыңдары бар, булар 2000-ден. Былтыр кышында аябай мода болду. Анан оронгондорго бияк сизге карабайбы, анда кандай болуп калды? Булар бүгүн чыгышпады, булар дагы, буларда оронгондор бар. Оронгондорго дагы кийимдер бар, туугандар. Бул жерде бар, анан муну Таласова бренд деп тартып жүрөбүз, ал жакта бар. Кыскасы, келсеңиздер, бул жерде аябай көп нерсе бар. Кыргыздар уже бул жерди полный алып бүтүптүр. Ооба, өзүң айтмакчы, кыргыздар болуп. Жакшы, жакшы. Ынтымактыктар дайым силерге. Бул нерсе ачылып көбөйүшү менен эч ким эч кимге конкурент болбойт. Кимге каяка жакын болсо, барсаңыздар болот. Лайк басып, комментарий жазыңыздар. Эженин номерлерин коюп койдум, Инстаграм белгилеп койдум. Доставкалары бар экен, колдон келишинче көргөздүк. Ооба, болуптур анда, эже, тынч болуңуз. Силерге да. Ишиңизге ийгилик дагы бир жолу. Силерге да рахмат. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн аганын номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет. Чыкпай туруп, черныйдан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына скриншот кылып калыңыздар анан.